Жарыя, жарыя! Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Москва шаарындагы Кыргыз биримдиги коомдук уюмунун колдоосу менен кыргызстандык кыз келиндердин башын бириктирген Кам көрүү аялдар кеңешинин 5 жылдык юбилейине жана Энелер күнүнө арналган мааракеси 15-май күнү өтөт. Юбилейде Кам көрүү кыз келиндер кеңешинин 5 жылдык аялдарды колдоо ишмердүүлүгүнүн ийгиликтери, билим берүү, маданиятка жана келечек муундарды тарбиялоого опол тоодой салым кошкон айымдарга сыйлыктарды ыйгаруу. Мааракени элдик таланттардын чоң концерти коштойт. Мааракенин соңунда сиздер үчүн фуршет тартууланат. Биздин коноктор сиздер, Жогорку Кеңештин депутаттары, илимдин докторлору жана профессор айымдар, маданиятка салым кошкон ишмерлер. Андыктан замандан артта калбай, жаңылыктардын күбөсү болуп кетиңиздер. Дареги: 4-Вешняковский проезд, биринчи үй, биринчи корпус, метро Рязанский проспект. Башталышы 12:00.